Саламатсыңарбы, балдар! Бүгүн бизде кыргыз тили сабагы. Сабак экинчи класстар үчүн. Мугалим Анарбекова Гүлүмкан Анарбековна. Сабакты, балдар, алтын эреже менен таанышып алалы. Колуңарды тез тезден самындап жуугула, көчөгө көп чыкпагыла, онлайн сабактарга активдүү катышкыла, тапшырмаларды өз убагында аткаргыла. Сабактын максаты. Бүгүнкү сабакта биз жат жазуу жазабыз, балдар. Анда сабактын максаты менен таанышабыз. Сүйлөмдөрдү туура жазасыңар, пунктуациялык эрежени туура колдоносуңар, бири бириңе тоскоолдук кылбайсыңар. Жат жазуунун эрежеси. Текстти бир жолу толук окуп берем, андан кийин жат жазуу жазганга киришебиз. Жат жазууну кызыл сызыктан баштап, баш тамга менен баштайсыңар. Сүйлөм бүттү дегенде чекит коесуңар. Сүйлөм ичинде кыска тыным болгондо үтүр белгисин коесуңар. Баалоо. 5 деген баа катасыз жазгандарга коюлат, 4 деген баа эки, үч катага коюлат, 3 деген баа төрт, беш катага, 2 деген баа беш, алты катага коюлат. Тексттеги татаал сөздөр: жаады, суук, коньки, тебебиз. Мына ушул сөздөрдү эсиңерде сактап калгыла. Текстте кездешкенде туура жазгандай болгула. 5-айынын 23-ү. Тема: кыш. Жазгыла, балдар. Анда эмесе мен кыш деген теманы окуп берейин. Биринчи текст менен таанышып алгыла. Кыш. Кыш келди. Кар жаады. Күн суук боло баштады. Суулар тоңуп, муз болду. Биз кышында коньки, чана, лыжа тебебиз. Кар киши жасап ойнойбуз. Мынакей, балдар, текст менен таанышып алдыңар. Эми мен силерге башынан окуп берем. Силер кызыл сызыктан баштап жазасыңар. Жаңы сүйлөм, кызыл сызык менен баштадык. Кыш келди. Сүйлөм бүттү. Кыш келди. Сүйлөм бүттү. Жаңы сүйлөм. Кар жаады. Кар жаады. Сүйлөм бүттү. Жаңы сүйлөм. Күн суук. Күн суук боло баштады. Боло баштады. Сүйлөм бүттү. Жаңы сүйлөм. Суулар тоңуп, суулар тоңуп, муз болду. Муз болду. Сүйлөм бүттү. Жаңы сүйлөм. Биз кышында, биз кышында коньки, чана, лыжа тебебиз. Коньки, чана, лыжа тебебиз. Сүйлөм бүттү. Жаңы сүйлөм. Кар киши, кар киши жасап ойнойбуз. Жасап ойнойбуз. Сүйлөм бүттү. Балдар, эми текстти башынан карап, тыныш белгилерди коюп алабыз. Кыш келди. Кар жаады. Күн суук боло баштады. Суулар тоңуп, муз болду. Биз кышында коньки, чана, лыжа тебебиз. Кар киши жасап ойнойбуз. Силер жогорку деңгээлде жаздыңар деп ишеничтемин, балдар. Анда эмесе сабак бүттү. Сак саламатта тургула, балдар.